Баткенде үйдө өткөрүлүп жаткан тойлор токтотулуп, айып пул салынды. Бүгүн 30 сентябрда Баткен шаарында жүргүзүлгөн рейдте үй шартында өткөрүлгөн 2 той аныкталып, 3000 сомдон айып пул салынып, той ээлерине түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Ошондой эле коронавирус менен ооруп, тойдо жүргөн жаранга атайын органдар тарабынан тийиштүү чаралар көрүлдү. 26-28 сентябрь күндөрү жалпы облус боюнча 1036 ишкана, той өткөргөн турак үй жана коомдук жайларга рейд жүрүп, жалпы 193 000 сомго айып пул салынды. Анын ичинен үй шартында өткөрүлгөн 11 той ээлерине Кыргыз Республикасынын бузуулар жөнүндөгү кодексинин 293 негизинде протокол түзүлүп, ар бирине 3000 сомдон айып салынды. Ал эми Кызыл Кыяш шаарынын Таштемир ажы соода базары санитардык эпидемиологиялык эрежелерди бузгандыгы үчүн Кыргыз Республикасынын жоруктар кодексинин негизинде иш козголуп, сотко чейинки өндүрүш иши башталды. Улукан Дүйшөева, Бекбол Багыт уулу, Салам медиасы.